Терден коопсуздугуна жардам берүү деген пункт бар. Ошол боюнча бизде тынчшылык болсо, ОБСЕ'де дагы тынчшылык болот. Бул себеп дегенде Европалык Союз биздин чек арабызга келип калды. Мурда алысыраак болчу. Азыр бизде койгалаң болуп кетсе, алар уже сезип атат. Ошон үчүн аларды муну түшүнүү менен караш керек дагы. Бул жерде мындай ал эксперттерге түшүндүрүп ачыш керек ситуацияны. Кептин маселенин бары ошондой болуп атат да. Алар эмне үчүн мына Хизб ут-Тахридимдер үчүн чыйдын тыйып салдыңар деп бир капа болушпайт. Жамаат Муджахид деген уюмду террорист деп жарыялап салдыңар деп эмне үчүн капа болушпайт? Ал түшүнүү менен кабылданып атышат, алардын аракеттерин көрүп атышат. Анан экинчиден бул исламдык агымдар өздөрү чечип алсын деген кеп да. Анын мындай башка жагы да бар маселенин. Рахмат сизге. Ушуну менен Азаттык Плюстун студия ичиндеги маектери жыйынтыкталды. Достор, биздин каналдан четтебей туруңуздар. Алдыда аудитория арасында суроом жолу жана берүүбүздүн дебат бөлүгү күтүүдө. Сиздер Азаттык Плюстту көрүп жатасыздар. Бүгүнкү биздин темабыз мен ишенгим келет. Жаштар эмнеге ишенишет? Алардагы руханий байлык, руханий дүйнө эмнеге муктаж? Биз бул боюнча бүгүн суроом жолуго биз бул боюнча азыр аудиторияга суроо менен кайрылабыз. Менин оюм Кыргызстандын келечеги бул жаштардан куралат да. Эми ушул Кыргызстан азыркы жүргүзүп жаткан саясаты, анын экономикалык багыты, анын мамлекеттер аралык орто өзүнүн коопсуздугу, мына ушунун бардыгына идеологиянын сөзсүз түрдө чоң таасири бар. Ал эми идеологияга диндин дагы өзүнчө чоң орду бар. Ошол идеологияны биз курууда азыркы мезгилде Кыргызстандын кенеде болгон Кыргызстаныбызга аябай көптөгөн диний агымдардын келиши аябай чоң коопсуздукту туудурат келечекке болгон өзүбүздүн максаттарыбызга. Ошондуктан биздин идеологиябызда элдердин, жаштардын сугарылып бир ишенимде бир руханий билим алуусуна ар кайсы диндер келип өздөрүнүн чоң терс таасирлерин берип жатат. Ошондуктан биз буга күчтүүрөөк мындай камданышыбыз керек да. Эми азыркы убактарда жаштар эмнеге ишенгиси келет деген суроону койдук. Жаштар болсо адамдар мамлекет тарабынан болобу, дин тарабынан болобу сөз менен иши дал келсе ошону издешет экен да, иши дал келсе. Анан көпчүлүк ушуга ишенгиси келет. Жашоолору кандай, баскан турганы кандай, чын эле идеологияны издешет. Анан эми диндердин көптөрү агымдар келип аткандыктан көптөрү динди жаштарды эми бул динге ишен же тиги динге ишен деп эч ким бурмалай албайт. Ар бир адам жекече оюн эч кимге бергиси да келбейт. Анан ошон үчүн жаштар өзү туура деген жолго ишене башташат. Анан жана Орозбек мырза жакшы айтылып кетти. Мындай эч ким токтото албайт бул нерсени. Бул чоң мамлекеттер токтото албагандыктан эч ким токтото албайт. Ошон үчүн дин эркиндиги ал кала берет. Кандай дин келбесин, эмне дин келбесин, бирок ошол мамлекет ушул адилеттүүлүк менен караса деген суроо да. Туура багыт конфликттерди чечип берген. Анткени бийлик башчылары бул мамлекеттин ата энеси. Ар бир өзүнүн ата уулуна гражданине же болбосо ата энедей мамиле кылса деген. Менин оюмча ар бир мамлекет өзүн эсептеген өздөрүнүн келечектеги болгон муунда туура багыт бериш керек. Себеп дегенде мисалы ар бир кайсыл сырттан келген мамлекеттин өзүнүн башка бир диний секталар келсе биздин мамлекетибиз ар кандай муундарды тарбиялап жана келечегинде ар бир муундун ойлору башка болуп биздин мамлекетибиздин бирдигин түзө албай калат. Бул биздин бүгүн аудиторияга келген жаштардын пикири мына ушундай. Ал эми Бишкек көчөлөрүндөгү жаштар кандай пикирде? Суроом жолуго көңүл бурабыз. Жашоодо ишеничим албетте Аллах таала бардык аламдарды жараткан, бардык макулуктарды жараткан ушул жашоого бизди алып келгендиги үчүн Аллах таалага ишенем. Азыр бул заманда өзүңөргө гана ишенбесеңер бийликке ишенич вообще калбай калды. Аллахтын көрсөткөн фарздарын, көрсөткөн Куранына ишенип жашайбыз. Биз эгерде Куранга ишенип жашасак, түз жолдо жүрөбүз да. Мен биринчи очередь ата энеме ишенем. Ата энем болгон үчүн мен да ушундай дүйнөгө келгем. Биринчиден болсо ата энеме рахмат. Өзүбүзгө өзүбүз ишенип жүрсөк, өлкөбүз да ушундай болот деп ойлойм. Эми катуу ишенгениң эме? Мындай айтканда акча да болуп калат да. Акча сени илүү жерден алып кетет. Ошон үчүн акча таап, акча аракет кылып, акча тапкандан кийин акча сени ошол кыйынчылыктардан алып чыгышы мүмкүн да. Ошон үчүн акчага да ишенсе болот. Мен өзүмө өзүм ишенемин. Ушундай аракет кылып,
Кандайдыр бир жакшы адам болуп чыгышка аракет кылам да дайым. Азаттык прессинин пикир айтыш бөлүгүн баштайбыз. Достор, биз Кыргызстанда жакында кабыл алынчу дин жаатындагы жаңы мыйзам тууралуу талкуубузду улантабыз. Бүгүн дебаттын катышуучулары Нурбек жана Нурлан. Нурбектин пикиринде Кыргызстанда диний жаатта ушундай талаптары катуу коюлган мыйзам керек. Бул мыйзамда биринчи эле статьясында ошол жөнгө салуу дагы ошол мыйзамдын функциясы бар да. Бул эң туура маселе, анткени себеби дегенде таза эле эркиндик берип койгондо ал диний агымдардын ичинен деструктивдүү тоталитаризмдик ушул багыттагы секталар көйкөтпөдү, алардын ишмердүүлүгүн кандайдыр бир деңгээлде мамлекет көзөмөлгө алып, мамлекеттик орган жөнгө салып туруш керек да. Бул мыйзам иштеши керек. Ага, оюңуз түшүнүктүү. Нурлан, сиз айтып атасыз, ошол мыйзамдын кириши менен Кыргызстанда адам укугу чектелиши ыктымал баш мыйзамга каршы келет деп. Бул ойлоруңузду эмне менен негиздейсиз? Биринчиден айтып кетчү сөзүм бар эле, бул бисмилла дегенде эле мыйзам чыгаруучуларыбыз бияктан ката кетиришкен да. Бул мисалы үчүн орусча айтканда регулирует деп жазып турат да. А мурунку мыйзамда болсо мына жөнгө салат деп жазылып турат да. А мурунку мыйзамда болсо кепилдик жарандарга берилет деп жазылган да. Дин тутуу эркиндиги кепилдик берилет. Дин тутуу эркиндиги берилет деп. А бул болсо биздин баш мыйзамыбыз болуп эсептелген, конституцияда жазылган. Кепилдик берилет деп. А эмнеге анда мыйзамда туруп биякта жөнгө салат деп жазылып калган да? Бул эми биздин конституцияга карама каршы болуп калат па? Жок, биз конституциябызды мурунтан бери ар бияка тоголонтуп, берери тоголонтуп эле жүрөбүз. Эми келип туруп эми ушул мыйзам менен дагы тепселетип турбайбыз. Жок, конституция өзүндө дагы. Бул эми конституцияны тоготпогондук болуп эсептелет. Жок, кечиресиз. Анан туруп туруп мыйзам чыгарганды жакшы көрүшөт. Анан экинчиден дагы бир жерде мына бисмилла дегенде эле биякта эле жазылып турат мына. Балдарды религиозный дини уюмдарга тартуу. Тартуу союз алынат. Биринчи сөзүңүзгө аргумент кетирип коеюн. Ошол эле конституция бизде ушул мамлекеттин эгемендүүлүгүнө, мамлекеттин бүтүмдүгүнө коопсуздук туудурган ар кандай саясий күчтөргө дагы, саясий болобу, диний күчтөргө аларга чара көрүш керек деген статья бар. Ошого негизделип бул жерде конституциянын негизинде конституцияга таянып туруп анан кийин жөнүгө салынат деп жазылып турат. Жакшылап окуп көңүл буруш керек да бул жерден. Жана башка артыкчылыктарын айта кетсек, бул мыйзамдынчы мурунку дин уюмдар булар бизге 10 киши келип чогуу эле дин уюм уюштуруп алардын баягы кайсыл жактан каражат бөлүнүп жаткандыгы, кандай ишмердүүлүк менен келгендиги баягы белгисиз болчу да. Азыркы мыйзамда так туура көргөзүлдү, алар канча каражат, кайсы каражат, кайсы жактан каражат алат. Эми мен мага сөз бербейсизби? Эми мага сөз бериңиз. Ошол мен сөзүмдү аяна чейин бүтүрүп коеюн. Бул мыйзамды биз 10-15 жыл мурда кабыл алсак туп туура болмок да. Могу сөздү алгандан жөнгө салат деген сөздү алып туруп, конституцияга карама келиши келтирген сөздү алып туруп, ушул мыйзамды кабыл алсак бул абдан жакшы жазылган мыйзам. Ошондо кабыл алыш керек болчу. Азыр болсо ушул мыйзамга жараша көптөгөн уюмдар мыйзамсыз болуп эсептелип калат азыр, туурабы? Диний уюмдар. Ошол диний уюмдар өлүшүп калган. Момунда кичинекей кезинен бери өсүп калган көбүнчө кишилер. Эми аларды каяка жиберебиз? Жанагы биздин мыйзам чыгаруучулар айтканда эшикке чыгарып салабызбы? Туура эшикке чыгарыш керек. Алар негизи биздин мыйзамга туура каршы иш. Анда биз анда кайсы укугубуз менен биринчи мында кайсы укугубуз менен? Жок, бетибиз кызарып айтып туруп кайсы мамлекеттик аралык декларацияларга. Биздин убактыбыз чектелүү. Биздин көрөрмандарга позициялар белгилүү болду окшойт. Нурлан бул мыйзамда кээ бир катачылыктар кеткен деп эсептейт, анан катаал деп дагы эсептейт. Ал эми Нурбек мыйзам азыркы шарттын талабына ылайык кабыл алынууда деген пикирде кагарманып турат. Көрөрман, бул дебаттын жыйынтыгын сиз чыгарасыз. Эгерде сизге Нурбектин же Нурландын позициясы жакса, биздин экраныңыздан көрүп турган номерлорду терип бизге байланышка чыгыңыз же болбосо электрондук кат жолдоңуз. Достор, Азаттык Плюс дин жаатындагы жаңы мыйзам жөнүндөгү талкуусун ушу менен жыйынтыктайт. Бул талкуунун жыйынтыгын биз чыгарууну чечтик. Көрөрман, аны сиз чыгарасыз. Биз менен сөзсүз байланышыңыз, телефон чалыңыз, электрондук кат жолдоңуз, ошондой эле смс да жазсаңыз болот. Эмки дүйшөмбүгө чейин сак саламат алыңыздар, жакшы алыңыздар.